Көк бөрү — ата бабалардан бери келаткан байыркы оюн. Бул оюндун түрү бир гана канды кызытпастан, чыныгы эр жүрөктүүлүктү, күчтү, шамдагайлыкты талап кылган кыргыз элинин терең философиясын камтыган спорттун түрү болуп эсептелинет. Өзү мына улак, өзүңүздөр билесиздер, бул жылкы жаныбар. Алла Таала Куранда ушу жылкыга гана ант ичкен да. Биздин тарыхыбызда, маданиятыбызда, динибиз дагы бул улак, спорттук оюн, аттар да чыңдалат, өзүбүздүн жарандарыбыз, мына мекендештер, палбандарыбыз да чыңдалат. Аттын жүрөгү дагы биздерден эми эркек болгондон кийин, сөзсүз бул ат минип туруш керек. Анткени бул ата бабаларыбыздан калган. Биз ушу кыргыз «Ат да туурат, аттын үстүндө өлөт» деген бир сөз бар эмеспи. Ушундан улам Куранда Алла Таала ушул атка, ушу деминип жүгүргөн анттарга, аттарга ант деп ичкен да. Бир нече жылдардан бери ар аптанын ишемби күндөрү өлкөнүн түштүк аймагындагы райондор көк бөрү оюнун эстафета аркылуу уюштуруп келишет. Бул жолку кезек Чүй өрөөнүндө жашаган чоң алайлыктарга келип жетип, жакшы маанайда уюштуруп беришти. Мына бүгүн насип кылып, мына Чоң Алай районунун атынан вообще ушу Чүй өрөөнүндөгү чоң алайчылар улак берип атабыз. Улактын немеси жакшы өтүп атат. Буга чейин ушу түштүктөн 10 район берип аткан экен, биз азыр 11-чи болуп кошулдук. Кудай кааласа, жылыга ушундай өткөрүп турабыз деп, ушу маараканы уюштуруп атабыз. Чоң чоң, көп көп байгелерди койдук, ушу кыргыз үйлөрдү тигип, тамактар берип, байгебиз да көп болуп атат, ашыбыз да көп болуп атат, элдин маанайы да жакшы болуп. Улуттук спорттук иш чарага 300гө чукул улакчылар катышып, ар бири жеңиш үчүн болгон күч аракетин жумшап, оюнга активдүү катышып жатышты. Оюнчуларды кызыктыруу үчүн байгеге төө, эки тай, алты кой менен катар акчалай сыйлыктар коюлган. Бүгүнкү мааракенин эң башкы сыйлыгы төө болду, үстүнө килем жабылды. Андан кийин эки тай, алты кой, андан акчалай 100 000 сом болду. Үч тай. Үч тай болду. Дагы бирөөнү аксакал өзү коюп берип, ошо менен үч тай болду. Байкелер баары жакшы болуп атат. Ушундай спорттук мааракелер жаштарды кыргыздын улуттук оюндарына кызыктырып, ата салтын улаганга бирден бир себеп болот. Кийинки оюн эстафетасын Лейлек району мойнуна алып уюштуруп бермекчи. Анара Таалайбек кызы, Адилет Чокоев, Аскатбек Шумкарбек уулу, «Аян» жаңылыктары.